кыргыз элинин негизги жегиштери бул кайран бийликке келсе эч качан каалабайт. Бул Садыр Жапаров азыр көрүп атасыз, ар кандай куртосулар болуп атканын, өздөрү чыгарып алып туруп, өздөрүнүн пайдасы үчүн ошол болуп жаткан митингди тынч башка жол менен кетирди, а бирок кайрадан ойлонуп карасак ошонун пайдасын чогултуу же болбосо пайдасын көрүү максатында Садыр Жапаров боюнча. Ассаламу алейкум, жалпы кыргыз журтчулугум. Биз бүгүн ушул жерге жаштар кыймылы чыгып атканыбыздын бирден бир себеби бүгүнкү Кыргызстанда болуп жаткан кырдаал. Ошол кырдаал жөн эле мындай ойдогудай болбостон качандан берки элдин эңсеп жүргөн адамы, элдик лидер болуп шайланардын астында канчалаган кишилер кресло талашкандар, дагы деле чөнтөгүн толтура албагандар, ошого окшоп талашкандардын кылып аткан азыркы кылык жоруктары бизди кыжырлантууда. Ошон үчүн биз Москвадагы иштеп жүргөн ушул жаштар жамааты, биз эле эмес башка жактардан дагы буйруса ушул жакын арада видео обращениялар чыгат. Ошого камынып биз азыр ушинтип баш бириктирип бир жерге жолугуп жаштардын инициативасы менен чогулуп отурабыз. Биз үчүн бул нерсе үчүн эч ким эч кайсы жактан каржылаган жок. Башка бир провокационный эмелерге биз алдырган жокпуз. Эч кимдин бир акчасына кызыгып келип аткан жерибиз жок биздин. Биз болгону канча бир жылдан бери ушул жерлерде мигрант болуп иштеп жүрүп, каныбыздын кайнаганынан ошол себеп болуп биз ушул жерге чогулуп отурабыз азыр. Биз ушул азыр кресло талашып аткандарды токтот, ошол нерсеңди токтот, бунун туура эмес. Сен кыргыздын тагдырына балта чаап атасың. Кыргыз сени кечирбейт, келечекте тарых сени кечирбейт деген ойдо ушул жерге жаштар демилгеси биз чогулуп отурабыз, ушул жактагы мигранттар. Тура. Ассаламу алейкум, кыргыз эли. Дагы бир жолу бул обращениянын эмеси азыркы Кыргызстанда болуп аткандын себеби Садыр Жапаровду кече революция болду, шайлоодон кийинки сабатсыз таза шайлоо болбогонун себебинен артынан эл биригип революцияга чыгышты. Азыр Садыр Жапаровду мына канча 10 жылдан бери айтып келген күн бүгүн келди. Бирок биз бүгүн Садыр Жапаровду чыгардык, биз аны кылдык. Бирок бул Садыр Жапаров чыккандан кийин азыр бунун артынан Садыр Жапаровго кошулуп жүргөн азыркы эле МВД, Ген прокуратура, жириба ар кайсыл партиялардын лидерлери кошулуп жүргөн эмелер азыр наоборот өкмөттү бир уюмга алып келгендин ордуна ар кимиси ар кайсыл стол таралышып, бирөөсү прокуратурага, бирөөсү премьер болом деп атат. Элди наоборот ар кимден 2000 сом, 3000 сомдон ар жактан топтоп азыр элди бири-бирине карама каршы бөлүп атышат. Бунун арты эч кимге эч кандай жакшылык алып келбейт. Көрүп атасыздар. Бунун артынан менин бир тууганым болбосо дагы башка бир тууганымдын тууганы өлүп кетти кечегинде. Бирөө колу жок арттан калды. Ошого биз Москвадагы эмгектенип жаткан жаштар бүгүнкү обращение кылып атабыз. Анан жанагы кыргыз эли эски саясатчылар Бабанов, Атамекенчилер, Атамбаевтар, Сооронбаевтар, вот ошолорго жол бербегиле. Бузгандар ошолор болот азырчы. Азыр мындай информациялар болуп атат, Таластан, Чүйдөн, Ош тараптан жалаң спортсмендер чогултуп бир үгүткө салып атат да. Ошолордон жаштар азыр силердин колуңарда, бийлик силердин колуңарда. Азыр ошондон сактангыла, провокация алдырмагыла. Могу эски саятчылар, силер колуңар тартыла Кыргызстанданчы. Бүт уже жеп, уже жок кылыңар. Биз качан ушул жерде жүрөбүз. Могу Москвада 600 миң дейт, 600 миң эмес. 2 миллионго жакын киши бармы Кыргызстанданчы? Ташырсаңар Кыргыздын башына тиет бул жерде. Колуңар тартыла, Кыргызстандан. Садыр Жапаровго жол берели. Кыргыз элим жаштар. Айтып толуктап айта кетчү дагы бир сөз туугандар. Бул азыркы алып аткан ушул революция болгон нерсенин бирден бир себеби эң чоң күчтүү мен баса белгилеп айтып кете алам. Мен ушул сөзүмө жооп да бере алам. Садыр Жапаровдун тарапташтары алып берди могу нерсени. Садыр Жапаровдун
эң чоң күчтүү Садыр Жапаровду колдойм дегендер бир тиын акча албай туруп, эч кандай бирөөлөрдөн бир финанс эме албастан туруп, ошол адамдар чын өзүнүн жүрөгү менен ошол нерсени колдоп, ошолор алды могу бийликтичи, ошолор кылды ушул нерсени. Көпчүлүктү Садырдын эмелери түзөт бул жерде. Силер деген ушул нерседен пайдаланып туруп, башкалар туш тарапка тарткылап, бириң бир креслону тартып, ошентип отуруп ушул элдин чыныгы элдин жетишкен революциясын, жетишкен ийгилигин силер башкалар урдап кетпегиле, силерден сураныч дагы, требования дагы. Если керек болсо, ушул жактан да туруп биз кыймыл өзүбүздүн ишибизди мындан алдындагы улантабыз, мындан бул жагына дагы. Керек болсо ошол жерге барып туруш керек болсо, ошол жерге дагы барып турганга биз даянбыз. Ошол себептен азыр Садыр Жапаровду мына кече күнү эмес, 1-2 күн депутаттар 61 депутат колдоп берип, аны даже премьер-министр кылып койду. Бирок Садыр Жапаровдун азыр артында бул ар кайсыл криминалдын, ар кайсыл лидерлердин, ар кайсыл мурданкы президенттердин кландары кармап турат. Потому что Садыр Жапаров бирок келди бийликке, бирок азыр анын колунан эч нерсе келбей атат. Потому что бул зам министр МВД, зам министр Суаналиев азыр ГКМдин эмес башчысы азыркы замы. Наоборот, бул Садыр Жапаровго каршы болуп, бунун азыркы жүргөн жанында охранниктерин, унааларын алдырып алып койду уже. Атияктан болсо Атамбаев чыгып атат, ар кайсы 2000-3000ден берип Садыр Жапаровго каршы бүгүн Атамбаев менен Садыр Жапаровдун эмелерин элди буумушташып атат. Наоборот, биримдиктин ордуна келгендин ордуна ошого силерге Кыргызстандагы жаштар силерге кайрылуунун себеби азыркы убакта башка ар кайсы лидерлерге, ар кайсы партиянын мүчөлөрүнө 2000 сом, 3000 сомуна алданып калбагыла. Потому что бул жерде азыр биздин келечегибиз, биздин тагдырыбыз чечилип атат. Биз каалабайбыз, чтобы дагы 10-20 жыл ушинтип самсалактап Москвада, мигранттарда, ыстыгында, башкасында жаман көрүнүп калбайлы. Ошонун себебинен урматтуу кыргыз элим, урматтуу жаштар, 2000-3000 сом ар кимдин эмесине алданып калбагыла. Лучше Садыр Жапаровду колдоп бергиле. Надо будет эртең баарыңар чыккыла дагы Садыр Жапаровду колдоп, министр эмеси Суаналиевди болсо Суаналиевди, ген прокуратуранын полный ыймандуу мамлекет үчүн иштейм деген, коррупция жейм деген Матраимов, Жээнбеков мурданкы эмелердин кландар келбесин. Ошого жакшы жаштардан ыймандуу мен кыргызым үчүн деген жигиттерди алып келип койгула дагы Садыр Жапаров өз ишин улантып баштасын. Эси мындан ары ушинтип дагы кете бере турган болсок, эртеңки күнү уже Кыргызстан бири жеп, Кыргыздын Ак үйдү да жок кылабыз, Бишкекти да жок кылабыз, Ошту да алдырып коюп, бул өзүбүзгө эле минус болуп атат. Эртеңки күнү дагы ушинтип продолжение боло турган болсо, менин эле бир тууганым же болбосо башка бир тууганым өлүп кетип атат. Ар кайсыл саясаттардын эмесинин айынан ошого кыргыз элим ынтымактуу бололу, биримдикке келели, только Садыр Жапаровду колдоп бергиле. Садыр Жапаровду колдойбуз.